Урматтуу көрүүчүлөр, азыр ушул жол жээгинде жайгашкан дүкөндөр бар, ушул мынандай буюмдарды саткан. Могу жерде арабалар турат, араба дагы азыр аябай керектүү болушу мүмкүн ар бирибизге. Ушул бааларын сиздерге айта кетейин. Бул жакта 4,5 миң окшойт, а баасын деле жазып койгон окшойсуз, а 4,5 миң сом экен ушул. Бул жагы, бул араба кичине, размери кичинерээк окшойт, 3,5 миң сом деп турат. Ушундай арабалар бар экен, 4,5 миңден 3,5 миң сомго чейин экен. Могу челектериңиз канчадан болуп атат, эжеке? Пластмасса челектер? 100 сом. 100 сомдон. Могу оцинкованныйларчы? Булар 150 сом, 130 сом, 120. 150 сом, 120 сом, 130 сомдуктары бар экен. Могу жөнөкөй эле темирден экен, а буларыңыз канча? Булар канча дедиңиз? 100 сомбу? Так, могу шлангтар дагы бар экен, а шлангтар. Бул канча сомдон болуп атат? Канча метрлик? Метр 30 сом. Метри 30 сомдон. Жакшы. Бунуңуз башкачараак окшойт, а? О 25 сом. 25. 20. 15тик 25 сомдон экен. Бул кувалдачы? Булар 850 сом. 850 сомдон. Азыр эми мен айрым айрымдарына эле токтолуп көрсөтүп кете берейлик. Могулар эмнеге иштелет, сеткалар? Тооккана экен. Тоокканага. Булар канча болуп атат? Булар ар кыл. Битте битте айтып чыгыш керек. Канчадан канча сомго чейин айтып коерсуңуз? 60тан 150 сом. 60тан 150 сомго чейин. Урматтуу көрүүчүлөр, могу жерде дагы ушундай строительный техникаларды саткан жана мынандай смесительдер, иши кылып ар түрдүү мынандай курулуш материалдары бар экен. Ушулар саткан дүкөндү кыскача сиздерге обзор кылып көрсөтүп коеюн дедим. Биринчи могу көзгө илинип турган перфоратор, дрелдерден баштасак, могу перфораторлор канча сом болуп атат экен? Так, булар 4,5 миң сомдон. 4,5 миң сомдон, а? Бул дрелчи? Дрелдерибиз, буларыбыз 1800 сом. 1800 сомдон, титан. Жакшыраагы бар, обороту күчтүүраагы, булар 2000 сомдон. 2000 сомдон, а бирок чындап эле көрүнүп турат мындай. Перфораторубуз 3,5 миң. 3,5 миң сомдон. Түшүнүктүү. Лобзиктерчи? Лобзиктер 2000 сом турат. 2000 сом. Шуруповерттор канча сомдон болот? 2,5 миңден баштап 5000 сомго чейин. 2,5 миңден 5000ге чейин. 5000диги ол титан окшойт, а? Ооба, титан менен Самара бар. Самарада жакшыбы? Самара, ооба, жакшы. Набор ключтөрү менен ичинде. Түшүнүктүү. Мына кандай, бензопилабы же электропила экен? Электропила. Бул канча сом болуп атат? Булар 2600 сомдон. 2600 сомдон. Чоңураагы бар, наркылар. Мыналар. Булар мынада. 3000 сомдон. 3000 сомдон ушу чоңураагы, бул күчтүүрөөк болуп калат, а? Күчтүүрөөк, ооба, обороту эми күчтүүрөөк. Обороту да күчтүү экен. Эми болгаркаларчы? Ураган, мыналар 230-размерлер, буларыбыз 4200 сомдон. И бул макиталар бар 3300дөн. Интерсколар бар 2800дөн. Кичине роликтер бар 1700дөн. 1700 сомдон, түшүнүктүү, жакшы. Эми могулар насостор окшойт, а? Ооба, глубинный булар. Глубинный насостор. Булар сууга таштап койсо, ошо качать этип берет, а, баягы жогорураак жака. Булар канча сомдон болуп атат кичинекейлери? Мыналарыбыз 2200 сомдон. Кичинелери бар 1800дөн. Булар алюминий обмотка дейлет. А медный обмоткаларыбыз бар 4000 сом, 5000 сом. 5000 сом. Ошондо канча? Высота булар 15 метрге чейин. 15 метрге чейин, а? Жакшы айдайт. А уже буларыбыз бар 20, 25ке чейин айдайт. Могулар 20, 25 метр бийиктикке чейин. Айдай берет 500 метрге чейин. 500 метрге чейин, а? Ооба, мына медныйлар. А, медныйлар. 200гө чейин айдайт. Алюмининдер 200 метрге чейин. Жакшы. Сварка аппараттарыбыз бар. Сварка аппараттарыңыздар кайсы? Сварка аппараттарыбыз. Ана Макото дегендер бар. Мыналарбы? Макото дегенлерибиз бар. Уларыбыз 6000 сом турат. 6000 сомдон. Мына эмне болуп кетет? Булар вакуумный насос дейлер. Вакуумный насос. Бул баягы өзү өзү жана турган 3,5 миң сомдон. 3,5 миң сомдон. Түшүнүктүү, жакшы. Электроддор. Бул кытайдыкыбы же Россия? Жок, российский арсенал. Россия экен, а? Баасы 430дан берип 430 сомдон берип атабыз дейт. А болгарканын мына таштарычы? Таштары. Чоңдорубуз бар, 50 сом, 60 сом, 80 сом турецкийлер. Среднийлер бар 50 сомдон, российскийлер бар 40 сомдон. Российскийлер 40 сом. Кичинелерибиз 25 сомдон, мына жакшы германскийлер 35 сомдон. Жакшы. Так, бул жакта могу бурлар деп коебу эле? Ооба, бурлар дейт. Канчадан канчага чейин? Булар 30 сомдон башталып, кымбаты 700 сомго чейин бар. Кымбаты 700 сомго чейин экен. Түшүнүктүү. Бирок аябай көп экен мынандай ассортимент немелер. Шпательдер бар экен, а шпательдер? Шпательдер, так, 30 сомдон башталып, ал деле 250 сомго чейин бар. 30 сомдон 250 сомго, чоң кичинесине карап туруп кете берет экен. Бияк уже немелер, клейлер. Клейлер, а баягы силиконовый клейлер. Силиконовый, жидкий гвоздь. Жидкий гвоздь деп коет экен. Булар канчадан канчага чейин? Булар 70 сомдон баштап, жидкий гвоздьдер 100 сомго чейини бар. 100 сомго чейин экен. Гибридный деп коет. Гибридный. 100 килограммга чейин көтөрөт булар оорурлугу. Так, буларыбыз 280 сомдон турат. Ушулар жакшы экен да. Булар оор темир, универсальный клей, любой нерсени карматса болот. Жакшы эле кармайбы анан? Жакшы эле кармайт. Түшүнүктүү. Пеналар бар. Пеналар канча болуп атат? Пеналарыбыз 200 сомдон башталып, 400 сомго чейин бар, килограммыга карап кете развес. Ошо баягы массасына карап. Массасына карап кете берет. Түшүнүктүү. Эми могу замоктор канчадан болуп атат? Замокторубуз 400дөн башталып, ака. 400 сомдон кайсылар башталып калат? 200 сом. 400 сомдук мына кичинелер. Кичинелер. Мына ряддар полный 800 сомдук. 800 сомдон. Супер деген фирманыкы, жакшы. И мына экинчи рядыбыз 600 сомдук. 600 сомдон. Түшүнүктүү. Защелкаларыбыз бар 300 сомдон булар. Защелкалар 300 сомдон. 600дөн. Могу трубалар канча болуп атат экен? Муздак суунуку, ысык суунуку, 20, 15тиктер. Водопроводдор мыналар 15тик, муздак сууларыбыз 45 сом болуп атат. 45 сом. Суусу 65 сом болуп. Ысык суунуку могу 65 сомдон. 20ликтер бар, чоңдор. Улар муздак суу 70 сом, суусу 95 сомдон. Ысык суусу 95. Канализацион. Канализационныйлар. Так, жүздүктөрүбүз 100 сомдугу бар, 130, 150, үч түрү бар. 75тик дейлет, уларыбыз 70 сомдон метри, 50тиктерибиз 50 сомдон метри. Так, мыктар дагы жакшы. Мыктарыбыз азыр кичине кымбаттап калды уже. Бишкекскийлер бар, килограммы 95 сомдон болуп атат. Килограммы 95 сом. Ооба, российскийлер бар, 105тен болуп атат килограммы. 105тен. Бирок кымбаттап кетиптир а кыйла эле. Ооба, нормальный кыйла көтөрүлдү. Ооба, эми баардык нерсе эле өзү мындай караганда кымбаттап атат. Азыр неме жараша. Самолеттер 100 сомдон болуп атат пачкасы. Могулар 100 сомдон, а? 100 сомдон, а темирдикилер 120дан пачкасы. Темирдики 120 сомдон. Так, могу жерде замоктор бар экен, баалары жазылып турат экен. Мындай жакындатып эле көрсөтүп кое берейин. Ушундай кулптар бар экен. Мынакей розетка, тройниктер, удлинительдер. Кычкачтар. Баалары жакшы жазылуу экен, мынакей. Көрсөтүп кетип атам. Кандайлар канча сомдон. Көрүп алсаңыздар болот. Так, но менин оюмча септер экен, а, арага. Электропила. Септерибиз алар. Мынакей баалары жазылуу. Могулар болсо, по-моему, баягы дрелдер экен. Универсальный, а? Ооба, по металлу кетерет, 32-размер. По металлу, жакшы. 220 сом, 280 сомдугу бар экен, а? 400 сомдугу да бар экен. Размерине карап. Размерине жараша дейт. Стамескалар. Стамескалар 200 сом экен, а? Могу эмне экен? Булар ключ, гаечный ключ дейт. Гаечный ключ. По размеру кете берет бир эле. Жакшы. Ушундай нерселер бар экен. Так, ошондо розеткалар канча сомдон болуп атат? Розеткаларыбыз ал жакта экен. Бул жактабы? Көрүп коелучу буларды да. Розеткаларыбыз. Мынакей баалары жазылуу экен, а? Двойнойлорубуз 120 сомдон болуп атат, турецкийлер. Вико деген. Ооба, кытайдыкылар бар 80 сомдон двойнойлор, одинарныйлар 100дан болот. Кытайлар монуку окшойт, а? Ушуларбы? Ооба, улар российский, кытайлар үстүдөгү. Кытай мына үстүдөгү ушулар экен. Кытайдыкы эң арзан да? Кытайлар эң арзан. Российскийлер канча болуп атат? Российскийлер двойнойлор 100 сомдон болуп атат. Бир жыл гарантия беребиз, күйүп калса алмаштырып беребиз буларды. Гарантиясы мененби? Ооба, буларды алмаштырып беребиз. Биринчи жолу кубатышым буларга. Жакшы. Бир жылга. Одинарныйлар 80 сомдон. Одинарныйлар 80 сомдон дейт. Лампочкаларыбыз бар. Лампочка Клаус деген. Булар турецкийлерби? Ооба, турецкий. Ошондо булар эми баягы ваттына жараша болот, Ваттына жараша, ооба, 7 ваттан 18 ваттка чейин. 7 ваттыгы канча сом болуп атат? 7 ваттыгы 70 сомдон. Так. Так, 9 ваттары бар 85 сомдон. 12 ваттары бар 100 сом, 15 ваттар 110 сом, 18 ваттар бар 140 сомдон. 140 сом. Жакшы эле. Буларга гарантия барбы? Гарантия бир жыл беребиз. Күйүп калса, алмаштырып беребиз. Жакшы. Буягы плафондорубуз уже. Плафондор. Наружный плафондор бар. 24 ваттар 420дан. 18 волттарыбыз бар. Уларыбыз 320 сом. 320. 12 волттар бар 260 сомдон. Буягы щиттери уже. Щиттер. Эменики, автомат. Ооба. Уларыбыз бокстар, размерге карап кете берет ал дейли. Бокстар размерине жараша. Канча сомдон канча сомго чейин? Уларыбыз 200 сомдон башталып 1000 сомго чейин. 1000 сомго чейин, ооба. Кете берет. Бул жакта мынакей смесительдер да турат, баалары жазылуу. Мындай жакыныраак кылып көрсөтүп кете берейин. Кандай смесительдер? Булар жогорудагы ошол ванналарга окшойт. Ванна смесительдер. Бул жагы болсо раковинаныкы экен. Мыналар дагы. Раковинаныкы 920 сом, 1650 сомдугу дагы бар экен. Булар эң арзаны. Эң арзаны. 650 сомдон башталат. 650 сомдон. Суу эсептелет. Кымбаты 2000 сомго чейин бар. Кымбаты 2000 сомго чейин. Булар кухонныйлар өзү. Кухонныйларыбыз так 600 сомдон башталып ал дейли арзаны. 600 сом. Буягы 2000 сомго чейин. 2000 сомго чейинкилер. Качествосу. Мыналар баягы гибкийлер экен да? Ооба, гибкийлер, мыналар жесткийлер эсептелет. Булар жесткийлер. Булар да кухняга кете берет, э? Булар 1250 сомдон. 1250 сомдон. Түшүнүктүү. Жакшы. Эми айтылыш баасы кичине кем менен да. И айтмакчы, могу шлангдар канча болот? Шлангаларыбыз местныйлар бар, өзүбүздөн чыгып аткан. Рулону 1200 сомдон 50 метрден болот. Рулону 1200 сомдон 50 метрликтер, а? Оштон чыгабы? Жакшы. Өзбекстандыкы бар 1400 сомдон рулону. Өзбекстандыкы арзан, сал кымбатыраак экен, а? Качествосу жакшыраак. Качествосу жакшыраак. Иранскийлер бар. Иранскийлер 1800дан рулону. Но жашылдар, а? Ооба, жашылдар. Бул да 1800 сом. 50 метр болот. Булар эмне, кичине неси менен айырмаланат? Күнгө көбүрөөк чыдайт. Ооба, машина пашина деп элесе сынып калбай, тешилип калбай жакшыраак булар. Түшүнүктүү, жакшы. Так, могу жиптерди да айта кете береличи. Ооба, жиптерибиз эң арзаны 10 сомдон башталат. 10 сомдон метри, э? 10 сомдон башталып, калындар кете берет. Мыналар 15 сом. Булар кыйла жүк көтөрөт, неме алат да? Булар эми где-то бир 50 килограммга чейин көтөрөт. А так машина пашина тартса эми боло берет. Болду. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, жалпысынан кызыктуу эле болду деп ойлоймун. Көп нерселер көрсөттүм ушул кыска убакыттын ичинде. Могу пленкалар дагы бар экен. Ушуларды да көрсөтөлү. Бул канча болуп атат? Булар жука экен, а? Жукасы однослойный, булар метр 10 сомдон. Метр 10 сомбу? Туурасы канча? Бийиктиги? Бийиктиги булардыки неме болот? 1,5 экен, а? Мына калыңычы? Калыны улары 25 сомдон. 25 сомдон. Эми караларыбыз бар. Булчу? Шы. Ооба. Бул канча болуп атат? Караларыбыз бар, метр 60 сомдон. 60 сомдон. Булар эмнеге иштелет? Буларыбыз мисалы үчүн стяжканы тагинге салган эми болот. Анан. Типа гидроизоляция деп. Гидроизоляция, жакшы. Бул көк дагы ошондой эле. Көк дагы ошондой, просто цвет көк. Анан кийин мына бул жакта калың прозрачный бар экен, а? Ооба, прозрачныйыбыз бар. Булар метри 2 метрлик. 2 метрлик. Бийиктиги. Булар, бийиктиги метри 150 сомдон улар. 150 сомдон. Ошо караны 1,5 метрлиги бар, метр 40 сомдон. Метри 40 сомдон мына кара. Ошо актарыбызда 2 метрликтер бар, метр 35 сомдон. Метри 35 сом. Калыңдыгыга карап 100 сомго чейин бар. Болду, жакшы. Айтмакчы, могу лопаткаларды жөнүндө да айта кетсеңер. Лопаткаларыбыз сапковыйлар. Сапковыйлар Кытайдыкы бар, Россия бар. Мына каралар российский, сабы менен 280 сом. Сабы менен 280. Кытайларыбыз бар, сабы менен 230 сом. 230 сом. Сапковый, разницасы жок. Бардыгы бир. Баасы бирдей экен, а? Баасы бирдей. 230 сомдон 280 сомбу? 280 сомго чейин, ооба. Так, могу каптар канча болуп атат? Каптар, мусор мешок 9 сомдон берилип атат. 9 сомдон, а? 9 сом. Электрический зымдарыбыз бар. Зымдарды дагы айта кете берели, мейли. Зымдар канча болуп атат экен эми? Электрический зымдар двойной изоляция деп коет булар, безопасный раак, экиде оролгон болот. Экиликтерибиз метр 12 сомдон болуп атат. Экилик. Төрттүктөрүбүз 15 сом, алтылыктарыбыз 18 сомдон. Уже буяк бөлүнө берет: Тажикстан, бишкекский, российский. Кайсысы, Тажикстандыкы жакшыраак беле? Тажикстан, ооба, негизи Тажикстан жакшы, но бирок азыр кичине кымбаттап калды ал деле. Ошол 2 сом, 2 сом разница ойноп кете берет. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, жалпысынан көрдүк. Утуру дагы жыйынтыктай берейин десем эле, жаңы нерселер чыгып атат. Эми кимге дагы кызык болуп калса, дагы кандай суроолор пайда болсо, номериңерди берип кое бересиңерби? Эмне болуп калса, себеби кардарлар дагы биздин атыбыздан чыгып калышы мүмкүн, көрүп суроолор пайда болуп калышы мүмкүн же, может, заказ кылып калса деле, мындай топтоп бере бересиңер да. Доставка дагы кылып бере беребиз дейт. Мисалы үчүн, мына трубалар бар экен, көрдүңүздөр, баягы пластиковый, суу, муздак суу, ысык сууларга, ушуларды буйртма кылсаңар да, алып бере берет, жеткирип бере берет экен. Телефон номериңер? 558 менен 558 96 32 96. 96 32 96. Жакшы, сизге ишиңизге ийгилик, соодаңызды бере берсин демекчибиз. Рахмат. Жакшы калыңыздар. Могу колкаптарды айтыңыз, колкаптар да жакшы кетет го. Канча сом болуп атат экен могу жашылы? Баалар айтып кой. Канча сом болуп атат могулар? 35. 35, 30дан. Булчу? 45. 45. Жок, бул 50, мына 45. Мына 50, бул 45 сомдон экен, а булчу, жөнөкөйү? 20 сом. 20 сомдон. Мына деле 20 сом. Бул дагы, бул бирок кичине мындай резина болгон экен, а 20 сомдон. Бул жакта мына флягалар бар экен, ушуларды дагы көрсөтө кетейин. 40 литрликтер экен. 40 литрликтерин 2500 сом деди. Бул жакта бир дүкөнгө келдик. Бул жакта гипстерди, строительный смесьтерди, анан кийин водоэмульсионка, краска, дагы башка нерселер бар экен. Ушуларды да кыскача көрсөтүп кетейин. Мен Машина Kg каналынан айта кетейин. Могу гипсокартонду канча дедиңиз баасын? 270 сом. 270 сом, размери? 1,20ге 2,5. 1,20га 2,5. Шпаклевка ротбанд дейт, 200 сомдон экен, 30 килограммдык. Оштон чыгабы булар? Оштон, Кыргызстандан чыгат дейт. Булар деле ошондой элеби? Шпаклевка 200 сомдон экен. Баягы финишный, универсальный деп да коюп кете берет, а? Ооба. Булар гипсокартон бирдей эле болуш керек, а? Так, бул жакта мына профилдер дагы бар экен. Профилдер канча сом болуп атат? 100 сомдон. 100 сомдон экен ошо гипсокартонго. Могулар эмне болуп кетет эле ошондо? Минеральный вата, жакшы. Бир рулону. 1000 сомдон. Ошондо Россияныкыбы бу? О, российский, ооба. Урса деген фирманыкы экен, а? Мынакей, Урса. Булар эми баягы тамдын үстүндө утеплитель болуп кете берет экен, а? Түшүнүктүү. Так, плиточный клей, кафельный клейлер. 270 сом. 270 сомдон. 230 сом. 230 сомдон. 150 сомдугу дагы бар экен. Эң арзаны кыргызстандыкы, а мына Кнауф кымбатыраак болуш керек, а? Ооба. 25 килограммданбы баардыгы тең эле? 25 килограммдан. Эми водоэмульсионкалар жөнүндө айта кетсеңиз. 850 сом эң чоңу. Эң чоңу канча килограмм? 25 кило. 25 кило, 850 сом. 14 килосу 600 сом. 14 килограммы 600 сомдон дейт. Россияныкыбы? Местный. Местныйбы? А, биздикинен чыгабы? Жакшы. Эң кичинекейи ошондо 3 литрби же 1 литр? 3 кило. 3 килолугу канча болот? 250 сом. 250 сомдон. 300 сомдон 750 сом. Азыр кайсы краскалар жакшы болуп атат, ошону айтыңыз. Сапсан, Атрак. Атрактарды го угат элек. Атрактарды айтыңыз. Атрак канча болуп атат? 650 сомдон. Сапсандарчы? 600 сомдон. 600 сомдон. Российскийлер 350 сом, 300 сом, 350 сом. Российскийлер 350 сом, 300 сомдон бар экен. Эми алардын кичине сапаты начарыраак да. Так, мына аракс клейлерчи? Булар иранскийлер 130 сом. 130 сомдон. Ай, монтажный пеналарчы? 300 сом. 300 сомдон экен. Силиконовыйлар? 130 сом. 130 сомдон. Болду.